Танапистен кийинки ишибизди баштайлы. Манас районунан Мадиев Туратбек аксакалда сөз, келиңиз. Ассалому алейкум, жаамат, делегаттарым, урматтуу Даярдансын Аргынбаев Сапарбек. Кожоевич. Мен мындай айтып коеюн, анан кайрылып туруп. Урматтуу делегаттар, мынандай күн Кудайым буйруган экен, баарыбыз баш кошуп отурабыз. Эми мынандай, мен элге окшоп проблемалардын баарын айтпайм, мен чечип койгом, 11 проект менен иштеп жүргөн адаммын, Кудай кааласа. Мына дене тарбия, спортту өнүктүрүү, өстүрүү, өлкөбүзгө кеңири жайылтуу программасын кабыл алды. Бул Садыр Нургожоевич президентибиз өзү спортсмен. Анан ушунун негизинде мен 2015-жылы Темир Сариев барганда баштагам, 100 жылдан бери Манас районунда спорт зал жок эле. Анан спорт зал, дене тарбия спорт академиясында жок. Чералы Садыков атындагы РУОРдо жоктой чоң спорт, балдардын, өспүрүмдөрдүн спорт мектебинин имараты курулуп калды. Менин кумирим Акылбек Жапаров. Менин байгемди 2012-жылы, 2004-жылдан бери улуттук кыргыз күрөшү боюнча байгем өтөт. Мадиев Туратбек Абдыкадыр уулу атындагы кыргыз күрөшү боюнча байге. Анан Кудай кааласа, ошол программаны колго алып, акчанын баарын которуп берип, бүтүрүп койду президентибиз, урматтуу Садыр Нургожоевич Жапаров. Бери карасаңыз, а сизди спортсмен караса айтсам, сиз компьютер ойноп отурсуз да, кечирип коесуз. Сиздин сөздөрдү жазып отурам. Анан эми мынандай, Кудай кааласа, айылыма мектеп курулуп бүтүп атат. Мына тендер деген баланы жок кылып койсоңуз, Акылбек Жапаров, өкмөттүн башчысы, президентибиз, тендер деген бала баарын куртуп атпайбы. Мына жайылган мектебиме Улан строй деген мелис шүмчүктү жок кылып койсок, Аламыз стройго берсе, Аламыз строй да ошонуку экен, шүмчүктүкү. Анан эми бала бакча, Кудай кааласа, Сабыт өнүктүрүү фондунун экинчи этабына кире турган болду, 100 орундук бала бакча жайылган айылыма. ФАП Австралия донорлор сала турган болуп, төрт айылдын бирөө жайылган ФАПы кирди эле, Австралия донорлор келбеди. Кийинки донорду издеп атат Саламаттык сактоо министрлигинин эл аралык бөлүмү. Жайылган айылында каналдан көтөрүлгөн суунун эсебинен, булак сууларынын эсебинен төрт гидротаран насосу, эки плотинасы менен Нарбеков 20-ноябрда кол коюп берди. 1 659 000 сом акчага алты арыкка суу бериле турган болду. Кол чаап койгулачы бир. Рахмат. Анан эми мына Манас райондук балдардын, өспүрүмдөрдүн спорт мектеби, курулуш компаниясы 4 миллион дефицит менен ичиндеги оборудованияны албай калды эле. Мына биздин баатырыбыз Камчыбек Кыдыршаевич Кызыл Адырга Кара Буура районунун СМБсин ачканы барганда жардам берем деди. Кечээ Акылбек Жапаров да жардам берем, которуп берем дегендей кылды, Кудай кааласа. Мейлиби? Мен токтоңуз энди. Мен Жыйынтыктаңыз. Жыйынтыктаймын. Мен жана эле айткам, мындан ары микрофонду өчүрөм деп, бирок сизди сакалыңызды сыйлап атам, бүтүрүңүз. Сакалды сыйлаба. Мен 18 жолку Кыргызстандын чемпиону. Грек рим кыргыз күрөшү боюнча. Биринчи абсолюттук чемпион Ош шаарында 17 март 74 жылы алган. Тапанча палбаным досум үчүнчү орун алган. Акун Сырдыбаев деген дөө Аксакал, экинчи орун алган. Регламент. Токтоп туруңуз. Анан эми мынандай. Менин байгем өтмөк ачылышы менен кошо. Анан байгемди Чуңкурчактагы Байтик Батыр атабыздыкы менен кошо өткөрөм дегенде, 200 боз үй тигилген Байтик атабыздын тоюна. Туратбек балбандыкы тең келет беле? Күрөшкө барганда «Туратбек балбандыкы» деп койсо, ким ишенет эле ага? Эми кудай кааласа, силер колдоо көрсөтсөңөр, мына көпчүлүк Манас районунун балдарын, өспүрүмдөрүнүн спорт мектебинин ачылышына президентибиз барып берсе, Акылбек Жапаровубуз барам деди, ачылышына бир барып берсеңер, Сүйүнбек кошкондо. Аксакал, регламент. Аксакал, башка элдер сүйлөшүшпөйт, делегаттар. Азырчы мен ушул аксакалдын алдында добушка салам. Башында сүйлөшүлгөндөй, 3 мүнөттөн кийин микрофонду өчүрүүгө могу мен бул жактан да, бул жактан да сунуш болуп атат. Бир топ адамдар сүйлөшүбүз керек эле, сиз кээде дейт, жакшы көргөн кишиңизге дейт, эки кишиникин берип коюп атасыз деп. Ошон үчүн агына, карасына, баарына бирдей мамиле кылалыбы? Анда эмесе ушул аксакалдан кийин 3 мүнөт болгондо өчүрсүн деген, микрофон өчүрүлсүн дегендер добуш берип коюңуздар. Макул, каршы жок, бир добуштан. Сизден кийин бирок сакалыңызды сыйлап. Микрофонду берип койсоңуз, микрофонду. Микрофон. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, урматтуу төрага, урматтуу эл журт, бизде Манас району 15 айылыбыз Казакстан менен чектешет. Казакстанда чек ара заставасы бар. Биздин кыргыздын жана пограничниктери почта работниктериндей болуп машина менен акырын барат да, кайра кетет. Жүздөп малдарыбызды уурдап кетип атыр, жүздөп малдарыбызды айдап кетет. Барып алып туруп малды караса, жанагы мал сатып аткан казак айтат дейт, кийинки партиядан аласың деп. Анан эми ушул биздин чек ара 15, мына плотинадагы сууду жапса, эртең казак кирип келсе, бизге даяр турган аскер жок го. Чек ара маселесин чечип берсеңиздер. 15 айыл чектешет биздин Манас району. Кичи Капкадан Меркеге чейин чектешет. Рахмат. Жайлообуздун баарын алып койду. Мен рахмат. Рахмат, айтылды. Бияка эле бербейсизби, сүйлөшүлбөдү белем? Бияка алып келиңиз. Бирок 16 жолку Кыргызстандын чемпиону турбайбы? Кесиптеш экен да. Рахмат, анда эмесе сөз Аргынбаев Сапарбек мырзада, келиңиз. Даярдансын Сыргаков Жолдошбек, Бишкек, келиңиз. Азыр. Убактыңыз кетип атат, Азыр. Баштаңыз. Азыр, туруп тургула. Жок, сиздин Замирбек Керимбекович, сизге 3 минута. 3 минут. Жок, 3 минутада жетет, жетишет. Жетишет. Ну, 5, давай, 5. Болду. Рахмат, рахмат. Болду эми. Саламатсыздарбы, урматтуу делегаттар, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Улуттук кеңеш. Мен сөзүмдү кыскартайын, чындыгында 10 мүнөткө даярдап келгем. 3 мүнөткө аракет кылып көрөм. Элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзамга эмне себептен өзгөртүү, толуктоо киргизиш керек? Өзүңүздөр билесиздер, конституцияда беш беренеде элдик курултай жөнүндө айтылат. Бул мыйзам, баарыңыздарда ушул мыйзам бар, сумкаңыздарды ачып карасаңыздар болот. Бул мыйзам ошол конституцияда айтылган элдик курултай жөнүндөгү ой пикирлерди концепциясын, негизги концепциясын ачып бере алган эмес. Мунун баардыгы мен азыр тактап айтып берем. Мисалы, конституциянын жетинчи беренесинде элдик курултай коомдук өкүлчүлүктүү жыйын, элдик курултай кеңешүүчү, байкоочу жыйын катары коомдун өнүгүү багыттары боюнча сунуштамаларды берет деп турат. Байкоочу жыйын катары. А биз 2 күн мандат алганыбызга канча күн болду? Бүгүн экинчи күн болду. Биз эмнени байкап алдык, эмнени байкадык, байкап туруп эмнени сунуштай алдык, эмнени кеңештик? Анан кийин бул мыйзам, элдик курултайдын негизги органы бул делегаттар, сиздерсиздер. Бирок ушул мыйзамдын ичинде сиздердин укуктарыңыздар, милдеттериңиздер жана жоопкерчиликтериңиз жөнүндө бир сөз жок, бир сөз көрүнбөйт. Улуттук кеңеши элдик курултайдын иш убагында иштейт деп турат. Бүгүн курултай жабылат, ыйгарым укуктары токтойт. Ошол эле үчүнчү пунктунда улуттук кеңеш элдик курултайдын делегаттарын шайлоо тартиби жөнүндө жобону, ошондой эле элдик курултайдын уюштуруу жана өткөрүү тартибин жөнгө салуучу регламентти иштеп чыгат дейт. 2 күндө жобону, регламентти иштеп чыгыш мүмкүнбү? Улуттук кеңеш, сиз да иштеп чыктыңыздарбы? Иштеп чыгышкан жок, мүмкүн эмес. Себеби бул 2024-жыл жөнүндө сөз болуп атат. Андан тышкары 11-берененин экинчи пунктунда Кыргыз Республикасынын президенти улуттук кеңештин сунушу боюнча элдик курултайды өткөрүү убактысын жана ордун көрсөтүү боюнча иштерди камсыз кылат деп турат. Улуттук кеңештин ыйгарым укуктары токтоду. 24-жылы элдик курултай чакырыш керек. Улуттук кеңеш жок. Ким сунуш берет? Кайра чакыртып келебиз сиздерди. Жетинчи берененин биринчи пункту боюнча мыйзамда мыйзам долбоорун демилгелөө үчүн улуттук кеңеш тарабынан тармактык адистерди чакыруу менен элдик курултайдын өкүлдөрүнөн турган жумушчу топ түзүлөт деп турат. Урматтуу улуттук кеңеш, жумушчу топ түздүңүздөрбү? Түзгөн жоксуздар, түзө албайсыздар. Себеп дегенде Эми түшүнүктүү да. Мейли, да, 2 минута берели, 2 минута. 1 минута, 1 минута. Себеп дегенде үчүнчү беренин биринчи пунктунда элдик курултай элдик курултайды өткөрүү мезгилинде гана шайлануучу 700 делегаттан турат деп турат. Ошон үчүн баардык ушунун ичиндеги карама каршылык ушул үчүнчү беренеден келип чыгып атат. Демек, үчүнчү беренеге мындай деп толуктоо киргизиш керек: элдик курултай бир жылдык мөөнөткө шайлануучу 700 делегаттан турат деп. Алтынчы берене бешинчи пункт боюнча кичине айтып коеюн, кечириңиздер. Кыргыз Республикасынын президентине элдик курултай Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин мүчөлөрүн, аткаруу бийлигинин жана башка органдардын жетекчилерин кызмат ордунан бошотуу жөнүндө сунуш киргизет дейт. Бүгүн 130 делегат сүйлөдүңүздөр. Бирөөңүздөр сунуш киргизе алдыңыздарбы? Киргизе алган жоксуздар, киргизе албайсыздар. Себеп дегенде аны ишке ашыруу механизми бул мыйзамда көрсөтүлгөн эмес. Сөзүмдүн аягында, сөзүмдү жыйынтыктап жатып, урматтуу улуттук кеңештин төрагасы Мыктыбек Юсупович баяндамада айтылган пикирлерди эске алып, элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзам долбоорун элдик курултайдын резолюциясына киргизип, жалпы добушка коюңузду суранам. Замир. Жок, бизге бербейби? Бербейт. Убактың бар да, убактың бар. Жок, болду, болду, болду. Кел, болду. Болду, болду. Отургула. Болду, эми отургула, болду. Болду эми, болду. Кийинки сөз Курманбаев Сүйүнбек Асранкуловичке берилет. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу делегаттар, мен Манас районунун Семетай айыл аймагынын делегаты болом, Афган согушунун ардагери. Бизде Көйгөй Манас районунда Кыргызстан айыл аймагы боюнча батыш жагында жайгашкан Кыдыралы суу келүүчү каналы ремонт ишине өтө муктаж. Каналдын жаракалары кеткен, саркынды суулар Май, Көкдөбө, Манас, Талас айылынын дыйкан чарбаларынан. 1000 гектар жердин алдынан суу чыгып, элибиз кыйналууда. Жабык дренаждарды тазалоо иштери керектелүүдө. Экинчи маселе: Покровка райборбору Покровка айылында таза суу маселеси өтө муктаж болуп атат. Таза суу биздин сак саламаттыкка эң өбөлгө түзө турган суулардын бири. Ошо таза суу программасы да ушул муктажбыз. Үчүнчү, бул жерде мен «Ааламга жол айылдан башталат» дейт. Мен Бала Саруу айылынан. Садыр Нуркожоевич, сиз Бала Саруу кезин билесиз. Ошонун күн чыгыш тарабында Бала Саруу айылы бар. Бала Саруу айылынан Жоламан Шаршенбеков, дүйнөнүн чемпиону, Париж олимпиадасынын коло медалы чыккан ошол айылдан. Ошондой эле Акчалов Чыңгыз, сиздин колуңуздан сыйлык алган, Баткен коогалагында баатырларча курман болуп, танковый биатлондо биринчи место алган жигитибиз бар. Ошол айылда мектеп муктаждыгы болуп турат. Аны мектептин аянты бүгүнкү күндө курулуш иштерине баштоого даяр. Бала Саруу айылынын жашоочулары жана мектеп мугалимдер жааматы сизден айылга баардык шарттары менен заманбап мектеп куруп берүүңүздү өтүнөт. Мына азыркы дүң продукциябыз күндөн жылдан жылга өсүп атат. Айылдарда мектептер, жолдор оңдолууда. Ошондой эле Бала Саруунун эли, аксакалдары ушул башка айылдардагы мектептердей болуп, ушуга үмүттөнүп, сизден ушул мектепти куруп берүүңүзгө жардам берүүңүздү суранып атат. Ошондой эле мен как афган согушунун катары ушу кошуп кетпесем, афган согушунун ардагерлери мага айтышы мүмкүн, эмнеге жок сүйлөгөн жоксуң деп. Мына быйыл афган согушунун бүткөнүнө 35 жыл болду. Мамлекет тарабынан афган согушунун ардагерлерине чоң мүмкүндүктөр түзүлүп атат. Анткени себеби былтырдан бери сизге кат түрүндө кайрылдык элек. Мына мындан бир 10 күн мурун компенсацияга акчалай кошумча кошуп, жаңы жылда бюджетке кирип атат. Ошон үчүн сиз ыраазычылык билдиребиз сизге афган согушунун ардагерлеринин атынан. Анан ушул жерден мен дагы бир нерсени айтып кеткен убактым бар экен. Мына быйыл 35 жылдык, афган согушунун бүткөн жылына 35 жыл болуп атат. Биз аталарыбыз, Улуу Ата Мекен согушунда аталарыбыздын жолун жолдоп, патриоттукка, мекенчилдикке жаштарды тарбиялоого чоң көмөк көрсөтүп атабыз. Садыр Нуркожоевич, мына биздин афган согушунун ардагерлери жети областта тең биздин төрагаларыбыз бар. Ушуну жеке кабыл алыңызды суранам. Анткени 4000ге жакын афган согушунун ардагерлери жакшы бир идея, патриотизмге жана мекенчилдикке тарбиялоого бир сунуштары бар. Садыр Нуркожоевич, эгер эме кылсаңыз, кабыл алсаңыз, сизге өтө кубануу менен эме кылабыз, ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир жолу майрамыңыздар! Элибизде эч качан согуш болбосун, мекенибиз тынчтыкта өмүр сүрсүн, экономикабыз өсүп, гүлдөгөн Кыргызстан болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Рахмат.